Съемка учурунда актерлорубузду жана бир сотруднигибиз караколду тартып атканда машинеси менен арыкка түшүп кетти. Ох, ата. Арыкка түшүп кетип, жаш балабыз колун бир аз айрып, бирок нормально, жардам кылдык, кайра эле площадкага келди. Бирок андан кийин дагы бир жумадан кийин Бишкекке келип, Зилден тартып аткан кезде актер массовых сцен бир режиссердун задачасын кылып жаткан кезде лыжа менен чоң скоростьта бетонный огражденияга келип туруп, аябай катуу сүзүлдү. Ох, ата. Перелом бедра, бедровой кости чыгып кетти. Короче, ошол жактын баары чыгып кетип, араңдап атып, бүт күчтүн баарын ошол жака жиберип, больницага алып барып.